Ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Ушул сиздер көрүп турган данчак кунан ушул сатылып жатат. Мынакей, өзүңүздөр көрүп жатасыздар, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр десек дагы болот. Канчалык жоон экенине, канчалык мындай кунан болсо дагы, бышты, быштыбы же кунанбы? Бышты, бышты. Бышты. Чоңдугуну, боюнун чоңдугуну, мындай буту, колу жоон, узун, сөөк сабактуу. Көкүрөктөр. Көкүрөктөр, мына, чоңдугун караңыздар. Биз сиздерге азыр, мынакей, алды жагынан бир көкүрөктөрүн да тартып көргөзөйлү. Мына, мойну дагы өтө ушундай бир келишкен, курсактуу, өсө турган, мындай көчтүү десек дагы жакшы болот. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эгер алуучулар болсо, биздин «Кыска кабар» YouTube, Instagram, TikTok каналдарыбызга катталып, ушул жерден толугураак маалымат алсаңыздар болот. Мынакей, азыр мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Аркаларын кана, өтө бир айдап көрүңүзчү, кана, бастырып баскандарын бир тартып коелу.